4 gün мурун улуттук госпиталдын травматология бөлүмүнүн медайымы сабалган, ага ошол бет бөлүмдө дарыланып жаткан бейтаптын жакындары кол көтөргөн, дарыгерлердин айткандарына таянсак, кызматкер кош бойлуу болгон, окуя болгон күнү медайым эс үчүн жоготкан абалда ооруканага жеткирилген, учурда ал шаардык гинекология ооруканасында дарыланууда. Качан чыгарасыз экипажды? Дарыгерлер медайымга башына катуу сокку урулган жана боюнан түшүп калуу коркунучу жогору деген диагноз коюшкан. Келинге психологиялык зыян да келтирилген. Ахлачандар кесиптешин тезирээк калыбына келтирүү аракетин көрүп жатканына карабай, медайым бат-баттан ачууланып жатканын айтышууда. Ич оорусу дагы токтой элек. Мен эшикке чыгып туруңуз деп сурангам. Мен эшикке чыгып туруңуз деп сурансам, мага чыгам дагы деген жок, же чыкпайм дагы деген жок. Сен дейт жанагы мени түрткөнсүң. Киргизбей болгонсуң, түрткөнсүң, ошончо мага жооп бересиң деди. А мен түрткөнүм жокмун дедим. Десем анын ары карап бирдемелер сүйлөп аткан, ары карап көңүл бурбай деле перевязканы жасап аткам пациентке. Азыр чыгат го деп жасап атканбыз да. Анан кийин бир маал деле артыман келип калыптыр, байкабай калып мен анын артыман келген. Чачымы кармап кетти, башымы кармап, анан башым кармап эле стенага аябай эле катуу түртүп эле уруп туруп жерге ныктап туруп отургузуп салды. Андан кийин эмне болгонун билбейм. Окуядан кийин медайым милицияга арыз жазган. Буга да медайымдар бирлигинин мүчөлөрү дагы кол көтөргөн жаранга чара көрүп, сабалган дарыгерди коргоп берүү өтүнүчү менен УКМКнын башчысына кайрылуу жолдошкон. УКМК мед кызматкерди сабаган аялды кармады. Ага кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренеси негизинде айып коюлууда. Кармалган аял атайын кызматтын тергөө абагына киргизилди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине СА улуттук госпиталдын медайымынын денесине залал келтирген БА-га карата чара көрүү өтүнүчү менен медайымдар ассоциациясына кайрылуу түшкөн. Тергөөнүн жүрүшүндө ушул жылдын 19 февралында медайым СА оор абалдагы оорулууну таңуу процедурасын жүргүзүү үчүн БА-ны палатадан чыгып кетүүсүн суранганын, бирок акыркы эскертүүгө карабастан БА терс мамиле жасап, кош бойлуу СА-ны себепсиз сабаганы аныкталган. 2000'ге чукул дарыгер эмгектенген улуттук госпитал ооруканасынын кызматкерлери сабалган бул экинчи учур. Жаңы жыл алдында бейтаптардын жакындары тарабынан дагы бир дарыгер сабалган. Чыр бейтапка коюлган диагноз анын туугандарына жакпай калып, ачууланган жаран жинин ак халатчандардан чыгарган. Ур токмокко кабылган дарыгер башынан жарат алып, мээси чайкалган. Жабырлануучу 1-май райондук милицияга арыз жазганы менен иш ушул күнгө чейин аягына чыга элек. Кол көтөргөн адам чет өлкөгө качып кеткени белгилүү болду. Кол алдындагы кызматкерлердин сабалышынан улам оорукана башкы дарыгери коомчулукка кайрылып, жарандардан дарыгерлерге сый мамиле жасоону өтүндү. Азыркы күнү медицина кызматкерлерге кол салып отурсак, эртеңки күнү кимдер менен калабыз? Биз бул жумушту мойнубузга койгон аткарып жаткан жумушубузду кайсы медицина кызматкерлер менен аткарабыз? Сиздерге ушул суроону коелу дедик эле. Ушуну менен колдонуп силерден суранып кетет элем, урматтуу жарандар. Биздин медицина кызматкерлерине силерден жылуу сөз жана колдоо эле керек. Башка сиздерден эчтеке кереги жок. Бейтаптар же алардын жакындары менен дарыгерлер түрдүү себептерден улам арыздашат. Адистер ортодогу чыр чатактар көбүнчө бейтаптар коюлган диагнозго же дарылоого канаттанбагандан, ошол эле учурда ак халатчандардын оорулууларга жасаган шалаакы же орой мамилеси чырдашууга жеткирип жатканын белгилешет. Тилекке каршы дарыгерлерге карата күч колдонуу боюнча жазылган арыздардын басымдуусу сотко жетпейт. Тараптар элдешүү жолу менен ишти бүтүрүп алышса, жабырлануучулар дооматтарынан баш тарткан учурлар дагы бар. Такое демократическое государство. Өзүңүздөр деле көрүп жатасыздар. Биз деген демократиялык мамлекетпиз. Бизде адам укугу бар деп эле каалаганын кылып жаткан жарандарыбыз бар. Бүгүнкү күндө баарыбызга маалым, өлкөдө бир эле медицина тармагында эле эмес, бардык тармактарга кадрлар жетишпейт. Бирок калктын саламаттыгы биринчи орунда турушу керек. Дарыгерлердин орду башкалардан жогору турушу зарыл. Биз медицина кызматкерлерибизди сакташыбыз, колдошубуз кажет. Ооба, ак халатчандарды бир тараптуу актай берген дагы туура эмес. Шалаакылык же оорулууга карата кайдыгер мамиле кылган учурлар дагы көп. Канткен күндө да биз бири бирибизге болгон сый урматты калыптандырсак, ошондо терс көрүнүштөр болбойт деп ойлойм. Медицина тармагындагы акыркы окуяларга байланыштуу УКМК билдирүү таратып, мамлекеттик кызматкерлердин коопсуздугун камсыз кылуу үчүн аларга кол салууга жол берилбестигин билдирет. Мам кызматкерлерди ур токмокко алган фактылар аныкталса, Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык катуу чаралар көрүлөрүн эскертет. Дүйшөн Шаршенбеков, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.